Кыргызстан эркиндик жана көз карандысыздык жолунда көптөгөн сыноолорду башынан өткөрдү. Биз үчүн ата-бабаларыбызга таазим кылуу тарых алдында ыйык милдет. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү менен чын дилден куттуктайм. Кыргызстаныбызда стабилдүүлүк, бакубат жана ар бир үй бүлөдө ынтымак, тынчтык болсун. Кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Тарыхы болбой, эл болбойт, тамыры болбой, жер болбойт дейт. Ошондой эле баарыбыз билгендей эле 7-8 ноябрь бул тарыхыбызды жана ата-бабаларыбызды эскерүү күнү болуп саналат экен. Албетте бул күн биз үчүн аябагандай улуу жана мартабалуу күндөрдүн бири деп санайм. Эмнеге дегенде аталарыбыз, бабаларыбыз биз үчүн жанын, канын, өзүнүн болгон күчүн аябай жүрүшкөн. Мындайча айтканда төштөрүн дизотко тоскон десек да жаңылышпайбыз. Жана айта кетчү нерсе, мен эске алгым келген нерсе бул апрель окуясы. Апрель окуясында баарыбыз билгендей эле биздин кыраан чыгандарыбыздан 10 кыраан чыганыбыз тилекке каршы атылып кеткен. Анткени эмнеге дегенде алар биздин мамлекеттүүлүгүбүздү, эгемендүүлүгүбүздү, кыргыздын кыргыздыгын сактап калыш үчүн күрөшкөн десем да жаңылышпайм. Ошо сөзүмдүн аягында өткөндөр даңкталмайын, жаңылар эч качан баркталбайт дегим келет. Эки миң 24 жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнө 100 жыл толду. Жандагы Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнө салым кошкон аталарыбыздын бири Жусуп Абдрахманов, Ишенала Арабаев, жандагы ошондой эле Абдыкерим Сыдыков болуп эсептелинет. Бул аталарыбыздын бизге кошкон салымы абдан чоң. Жандагы алардын аркасында биз азыркы күнгө ушундай күнгө жетип отурабыз. Мамлекеттик түптөөчүлөрдү аталар деп атоо салттын мурунтан бери келе жатат. Ошондой эле сыяктуу биздин дагы мамлекетти түзгөн, мамлекетти түзүү идеясынын башатында турган көрүнүктүү инсандар бар. Алардын ичинде Ишенала Арабаев, Жусуп Абдрахманов, Иманалы Айдарбеков, Абдыкерим Сыдыков жана Абдыкадыр Орозбеков болуп эсептелинет. Бүгүнкү күндө аларга биздин мамлекетти түзүүчү жана биздин мамлекеттин башталышынын башатында турган көрүнүктүү инсандар деген наам берилген. Жана аларды аталар деп тутуу бул биздин парызыбыз жана милдетибиз болуп эсептелинет. Анткени өзүнүн тарыхын билбеген, өзүнүн тамырын билбеген адам эч качан бекем тура албайт. Ошондой сыяктуу эле буларды билүү жана булардын эмне кылганын, биз үчүн кандай курмандыктарга барганын билүү бул биздин милдетибиз болуп эсептелинет. Бизге белгилүү болгондой эле кыргыз эли илгертиден тарыхка бай улуу эл. Ал эми азыркы учурда кыргыз эли бизге чейин биринчи миңжылдыкта эле пайда болгону да далилденди. Ошол кылымдардан бери кыргыз эли көптөгөн оор турмуштарды көрүп, жашоосунан көп сыноолорду өткөрүштү. Баарына туруштук берип, ар бир кылымда өзүнүн мамлекеттүүлүгүн түзүүгө чоң аракеттенишкен. Ал учурда адамдардын ой жүгүртүүсү башкача болуп, бул иштери ишке ашпады. Мунун баарын өзгөрткөнү 1916 жылы болгон окуя, Октябрдык революциясы. Бул окуядан кийин адамдардын ой жүгүртүүсү өзгөрүп, кыргыз элинин кичине болсо дагы сабатсыздыгы жоюлуп, кыргыз элинин ичинен чыган инсандар чоң курултайларды өткөрүп, кыргыз эли өз мамлекет боло алат деген демилгени көтөрүп чыгышты. Улуу демилгеси болгон Абдыкерим Сыдыков 1921 жылдан баштап чоң курултайларды өткөрдү. Көптөгөн аракеттерди кылышты. Бул демилге 1924 жылы 14 октябрда гана ишке ашып, Кара Кыргыз автономия обласы түзүлө алды. Буга чоң салымын кошушкан биздин ата-бабаларыбыз Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Ишеналы Арабаев жана Баялы Исекеев. Ал эми ушул нерсени айтып жатканымдын себеби 7-8 ноябрь ата-бабаларыбызды эскерүү күнү. Дал ушул күнү, ушул саатта бул заманыбыздын залкарларын, улуу инсандарды унутпоо, эстөө биздин парзыбыз.